Элдер бөлүнүп бүгүнкү күндө шумалга келдик да. Мына бири жана жазылгандай айтылгандай эле Атамбаевчи же болбосо Бакиевчи качанга чейин паланчанчы болуп жүрө беребиз. Анан баарыбыздын башыбыз биригип бири-бирибиз тарап-тарап болуп бийлик алуу же болбосо ушундай бир оппозициондун нерсе менен убара болбой баарыбыз биригип алып туруп өлкөнү өнүктүрө турган иш жасайлы деген ойго барганго деп ойлойм да. Мен мисалы президентибиздин ошол оюн мен аябай колдойм. Себеби бүгүнкү күндө президенттерди кууп анан ал оппозиционер болуп анан ал президент менен күрөшүү менен ички өзүбүз менен өзүбүз күрөшүү менен биз өлкөдө баягы экономиканы өнүктүрүү же башка нерселер калып кетип атат да. Ошолор менен күрөшпөй бүгүн алар биригип алып туруп Кыргызстанды көтөрүү менен күрөшүшүбүз керек да. Менин жеке оюм өзү ушундай. Кыргыз эли уруу болуп түндүк түштүк болуп согушуп келип отуруп азыр алакандай жер калдык мына Кыргызстан. Ошон үчүн азыркы фейсбукта болобу кайсы интернет тармагында болобу мурдакы экс президенттердин атаандаштары ошолор талапкерлери талапташтары дейбизби бирөө Атамбаевди жактайт бирөө Сооронбаевди бирөө Акаевди бирөө Бакиевди Отунбаеваны жактагандар бар мына канчага бөлүнүп атабыз кыргыз түндүк түштүк болуп атабыз уруу болуп атабыз ошол себептүү бул Жапаровдун кадамы өтө туура деп эсептейм. Кыргыз бир ууч калкпыз. Мына дүйнөдө эмне деген аламаттар болуп атат. Ошон үчүн биригишибиз керек. Мына биригип ошолордун жыйган тергени болобу, ошол байлары болобу, өзлөрүнүн жыйган акчасы болобу. Мына Кыргызстан үчүн иштетиш керек. Мына ынтымакка келсе деген элдин ою, ар кандай ой боло берет, бирок Садыр Жапаровго туура деп эсептейм. Өткөн кеткен президенттердин баарын чогултуп бир жерге ошолордун баарын ынтымакка чакырган абдан жакшы нерсе. Ошо жерден булар бири бирине нааразычылыкты айтып кайра жакшыга келип анан ошо баары биригип ушу Кыргызстанды көтөрөбүз экономикасын көтөрөбүз ушундай бир туура бир багыт алалы деген абдан туура нерсе болуп атат да. Себеби адам деген өзү кечиримдүү болуш керек. Бир баш деген жакшы эки баш андан жакшы а ынтымак деген андан сонун да. Кыргызстан бир жакшынакай өнүккөн жолго түшүп калса ушул ынтымагы менен абдан сонун болор эле деп ойлойм. Бул абдан жакшы иш болду деп ойлойм мен.